Чыгарбасаң да. Орозо айында мушташып, кырылышпай эле жөн. Мен деле мушташкан жок. Сиз мушташасызбы? Мен мушташам. Мен мененби? Мен атайын ошо служба. Мушташам деп келдиңизби? Тил укпагандарды, баш ийбегендерди мен күч колдонуп, анан атайын органдарга тапшырып берип коем. Бул мектепти биз Күч атайын колдонбойсузбу? Биз бул жерде мектепти чыкпай эле атайын объект алганбыз да кайтаргангачы. Анан Жок, силер келип алып, сабак учурунда, мисалы, башка официальный убакыт, время бар да. Директорго айттык: «Сиз качан бошойсуз, биз ошондо келели», — деп. Биз атайын бошойм деди. Азыр ошо Сен күтүп күтүп атабыз. атпайсыңар, эч кимге айтпай эле кабар. Даже департамент билбейт экен. Туурабы? Департамент образования Биз билбейт. тескерисинче департаментке жардам берели деп келдик да. Жок, жардам берсеңер, ошентип жардам бересиңер. Анан кандай жардам бериш керек? Барып официально кагаз алгыла, уруксат. Эмненин негизинде? 57-мектепке барып Эмненин негизинде? сүйлөшөт. Төртүнчү статьяны билесизби? Мен билбейм ал статьяны. Анда билбесеңиз, Ал эмне сүйлөп силер атасыз? өзүңөр билсеңер, ошо өзүңөр билесиңер. Мен ал статья мага Анда кереги сиз жок. эрежени билбесеңиз, статьяны билбесеңиз, мени чыгарып келгенге кандай акыңыз бар? Мен объектти мен кайтарып атам, менин өзүмдүн статьям бар.